Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар. Эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Күндүн темасы Бишкек суусуз калабы? Борбор калаадагы суу тартыштыгы канчага убакытка созулат? Биздин коногубуз бүгүн Бишкек шаарынын мэринин орун басары Жыргалбек Шамралиев мырза. Саламатсызбы, Жыргалбек мырза? Биздин эфирге кош келдиңиз. Рахмат. Ошо бүгүн актуалдуу бир көйгөй жаралды да Бишкек шаарындачы суу тартыштыгы, ичүүчү суунун тартыштыгы. Бул көйгөй мурда деле бар болчу да, эмне үчүн ушул тапта, ушул жайда ушунчалык баягы оркоюп көрүндү? Туура айтып кеттиңиз, бул маселе бул жыл эмес, даже мурдагы жыл эмес, бул 10 жылдап жылдап келип жаткан көйгөй. Бул маселе деген мисал айтып кетсек, шаардын чоңоюусу менен, элдин көбөйүшү менен жана биздин инфраструктуранын жаңы конуштардын көбөйүшү менен келип бүгүнкү күнгө ушундай курч маселе келген. Аны буга чейин жыл сайын эле ошол эле арча бешик, ошол эле көк жар конуштарына суу тартыштыгы көрүнүп келген, ошол эле график менен берилген күндөр бул көп жылдан бери көрүнүп келген иш болуп калган. Быйылкы жылы өзүңүз айтканда орчу көрүнгөнү бул азыркы мына буга чейин ыш маселесинде, ал 10 жылдап келген ыш маселесинде мына массалык маалымат каражат тарабынан ошолго көңүл буруп айтылып келип, муну бүгүнкү күнү чечилүүчү жагдайлар, ошол кадамдар барып отурат. Ошол эле полигон маселесин айтып кетсек, бул да эле көп жылдан бери калыптанып келаткан көйгөй. Бүгүнкү күндө ошо чечилүүчү кадамдар барып атат мэрия тараптан. Анан бүгүнкү күнү ошол суу маселеси да негизги көйгөйдү жаратып келет. Ал көп жылдык проблема. Көйгөй. Мындай божомолдор айтылып атат да, Жыргалбек мырза, ушул мэриядагы айтып жатпайбы, мына таза сууга тарифтер көтөрүлөт деп. Анан баа колдонуучулар тараптан мындай божомолдор айтылып жатат. Атайын мэрия тараптан бул жасалма суунун жоктугу жасалып жатат дагы ошо тарифтердин көтөрүлүшүн актоо үчүн деп атат да. Сиз буга кандай жооп бердиңиз? Биринчиден тарифти каалайбызбы, каалабайбызбы, ал көтөрүшкө бүгүн туура келет. Туура келди жана азыркы жакын арада эле мына биздин шаардык кеңеши чечим кабыл алган. 1 июндан баштап тарифтин көбөйүшүнө. Ал уже болгон нерсе. Анан кийин бияктан мен алысмын, ошо тариф эле бир маселе кылыпчы. Бул тарифтер көтөрүлүп келаткан. Тариф маселеси ал курч турат ал дагы. Себеп дегенде ошол эле сууну жеткирүүгө, ошол сууну бүгүнкү күнү элге сапаттуу түрдө иш кылууга бул каражат керек. Каражат болсо ошол тарифтин негизинде инфляциялык иш индексациянын негизинде бул калыптаныш керек болчу. Анткени бензин кымбаттады, айлык маанайларды көтөрүшүбүз керек. Анткени кымбатчылык, базар экономикасы бүгүнкү күнү баалардында деңгээли абдан көбөйдү. Мына акыркы эле 2 жылдын ичинде эле эсептеп келсек, баалардын өсүүсү байкалып атат. Анын баардыгы жана товардык, материалдык запастардын көтөрүлүшү, баалардын көтөрүлүшү көрүнүп келатат. Мисалы эле ошол эле турба металлды эсептесек, темирди. Темирдин баасы эле 2 эсе көтөрүлдү. Ошол эле биздин көп жер алдындагы түтүктөр бул темир түрүндө жазылган. Анын биз сатып алышыбыз керек жана ошону салышыбыз керек. Буну атайын кылды деп бул жалган маалымат. Бул болсо бул көйгөй азыркы күнү мынакей уюлдук тармактар абдан социалдык тармактар абдан көп колдонулуп атпайбы эл менен. Бул эл дагы ошол социалдык тармактарга чыгарып атат, ушул суубуз жок деп. Элдин баары эле уже ошол социалдык тармактар менен колдонуусу ыңгайлаштырып алды. Ошон менен мына бүгүнкү күнү массалык маалымат каражат тараптан да бул көйгөй көрүнүп атат. Бул биз көйгөйдүн жоктугунан баш тартпайбыз. Көйгөй бар. Бирок ошол көйгөйдү чечишибиз керек баарыбыз бирдей биригип. Бул Бул көйгөйдүн тарифтер көтөрүлсө да канча сомго көтөрүлдү? Мисалы айтып кетсек, азыркы маалда буга чейин тариф
Ар бир жаранга, шаардыкка жашап аткан үй, ар бир жаранга эсептеп келгенде буга чейин 8 сом болчу, ошол азыр болсо 10 сом болдон 10 сом 45 тыйын болду, 95 95 тыйын болду. Бул тариф эсептеп келгенде 1000 литр сууга, 1000 литр сууга ошо жараныбыз бир жаранга 10 сом 95 тыйын төлөнөт. Биз болсо мына магазинден эле 0,5 легенданы 20 сомго сатып алып атабыз. Туурабы? Күнүгө эле. Интернетке 1200 сом төлөп атабыз айына. Уюлдук телефонго 150 сом жумасына төлөп атабыз. Бир үйдө мисалы 5 киши жашаса, кээде 5 кишинин тең уюлдук телефону бар. Анан кийин ошол биздин чыгашалардын ичинде суунун көлөмү чыгашалардын үй бүлөлүк чыгашанын ичинен кичинекейле 150 сом 200 сом төлөт экен. Анан кийин бул болсо азыркы күндө суу өмүр булагы дейт. Суу деген жашоо турмушубузда орчундуу орунду ээлейт, туурабы? Суу жок болуп калса сезет экенбиз. Мына бүгүн деле арча бешиктин тургандары өзгөчө бүгүн ал проблеманы сезип атат. Көк жарый эле сезип атат, шаардыктардын көбү сезип атат. Ал керек бүгүнкү күнү суунун түтүктөрүн калыптандырыш керек, ремонт кылыш керек. Эртеңки күнү ошол эле суу системасында иштеп аткан биздин адистерди кармаш керек, алар кетип атат. Башка жумуштарга которулабыз дейт. Анткени айлык маанайасы 15 миң, 18 миң сом, жакшысы 20 миң сом болуп калган. Ал айлык маанайасы бүгүнкү талаптарга жооп бербейт. Ал системада 1,5 миң киши иштейт. Анан ошо менен биригип элементардык түрдө эртеңки күнү ошол эле суу түтүктөрүнөн, суу скважиналарынан сууну чыгарган насосторубузду калыбына келтириш керек. Жыл сайын аны профилактика кылып, алар бузулат, күйөт, ошолорду жаңылатыш керек. Алардын баасы бир кыйла өйдөйлөдү. Анан кийин ошондой эле суу түтүктөрүн оңдош керек, калыбына келтириш керек. Көбүсү Советтер Союзунан келген суу түтүктөр. Ошонун баардыгы келип эртеңки каражатка такалат. А Көбөйгөнү каражат жарат жатат да. эмне? А Анан каражат дагы бир айтып кеткен сөзүм, биз азыр шаар чоңоюп келатат деп атабыз. Жаңы скважиналарды курушубуз керек. Жаңы водозаборду курушубуз керек. Эгер биз ошол эле тарифте калып акчаны кымбаттатып атасыңар деп бир эле кыйла карай берсек, анда биз бул чарбаны талкалап алабыз, жокко чыгарып алабыз. Анда Бишкек суусу суусуз такыр, калуу коркунучу турат. ооба, суусу жок калат. Ошол себептен биз бүгүнкү күнү кыска мөөнөттү, орто мөөнөттү жана узак мөөнөттү негизги иш пландарды түзгөнбүз. Ошол менен биз алып барчубуз керек. Ошо сууну үнөмдөө максатында азыр бир нече мончолор жабылды, жана автожуугуч жайлар жабылды. Бул эми баягы бизнести кысуу, бизнести баягы буттоосу болуп жатат деп дагы чыгышты да. Канчалык деңгээлде булардын жумушун токтотуу сууну үнөмдөөгө бир пайдасын тийгизет да, канчалык үнөмдөөгө жол берет? Мисал айтып кетсек, биринчи маселе бул мына жакынкы эле арада мына социалдык уюлдук тармактарга дагы бизге WhatsApp түрүндө дагы Instagram'га да чыгып атат. Айтып атат, көп кишинин нааразычылыгы чыгарып атат. Менин үйүмдө суу жок, бирок тетиги автомойкада суу менен ичүүчү суу менен үй машинасын жууп атат. Менин үйүмдө суу жок, бирок тетиги баня иштеп атат деп, мына мен өзүм ошо арча бешик конусунда да бул сөздөрдү терең уктум элдин арасынан. Бир жагынан ооба, бул бизнестин өкүлдөрү менен өзүм чыгып сүйлөштүм. Жок дегенде бир 15 унаа жыгуучу жайлардын ээлери менен жана ошол жерде негизги өкүлдөрү менен сүйлөштүм. Банялардын өкүлдөрү менен, чоң банялардын өкүлдөрү менен сүйлөштүм. Барып аларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, акыбалды айтып берип жана негизги маселени койгондо баары туура түшүндүм. Биз алыспыз ошолорду кыртып жок кылып же тигиндей кылдык деп, биз ар бирөө менен сүйлөштүк. Баары түшүнүү менен маселени кабыл алды жана бизге кайра бизди көздөй кадам шилтеди. Анын баардыгы айтты, ооба, бул маселеде туура, биз бул кадамга, силер айтып аткан кадамдарга барууга бизде макулбуз деп. Ошон
жакшынакай эле мен бери чети 20дан ашык өкүлдөр менен сүйлөштүм, өзүм жеке. Ошондо баардыгы макулдугун беришти, бирөөсү да каршы чыккан жок. Ошого да мен абдан чоң ыраазычылыгымды билдирип кетет элем ошол эле ишкерлерге, ошол эле бизнес чөйрөлөрүнө. Бул эл мага эле эмес, бул мэрияга эле эмес, бул ошо жашоочуларга, биздин шаардыктарга, ошолорго жазап аткан адамдар. Мен ой деп ошон мен айтып кетет элем, анткени ошол бизнес чөйрөсүндө бул маселени түшүнүп келатат. Ошол эле убакта мэрия сиздер айтып жатпайсыздарбы? Өзүнүн скважинасы болсо анда тоскоолдуксуз иштей берсин деп атасыздар, э? Ооба, албетте. Мисалы, биз ал маселени айтып атабыз, өзүнүн скважинасы болсо. Ал скважина деген бизде скважиналар экиге бөлүнөт. Биринчи скважиналар бул ичи чуусуз скважиналар, ал артезиан сууларга чейин, деңгээлине чейин кирип, ошол жактан сууларды чыгарышат. Жана экинчи түрдөгү скважиналар, алар суунун өйдөкү бассейндеги техникалык сууларды чыгарат. Ал сууларды ичүүгө мүмкүн эмес. Алар техникалык суу деп коет. Алар санитарлык нормага жооп бербейт. Аларды көбүнчө суугаатка жана башка ишмердүүлүккө колдонсо болот, бирок ичүүгө тыюу салынган. Ошол сууларды, скважиналарды өз алдынча чыгарып иш кылса анда мүмкүн. Ошондой эле кээ бир банялар айтып атат, мисалы алып кетсек, өзүнүн резервуарлар бар экен, 6 тонналык, 3 тонналык. Ошолорго скважиналардан жана водовоздор менен ташып толтуруп, ошо менен ишмердүүлүктү узатсак болобу деп сурашты. Алга биз тоскоолдук жаратпайбыз, эгер өздөрүнүн атайын резервуарлар менен иш жүргүзсө. Негизги биз келечекте ошол эле унаа жуучу жайларды өзгөчө альтернативдүү техникалык суу менен колдонгонго кошууга алып барышыбыз керек. Анткени бул таза суу ичкенге боло турган ырыскыбызды биз мындай ачык эле айтканда мындай төгүп чачып атабыз да. Жөн эле чачып атабыз. Ошондон биз кичине ысырапчылыкты алыстатып, биз өзүбүз ар бирөөбүз ошо ар бир тамчы сууну ич сууну үнөмдөп, ошону барктап колдонсок, анда биз бүгүнкү күнү келечекти суубузду ошо өзүбүздүн байлыгыбызды бир топ жылга алдыга жылдырат элек. Жана кыргызда бар эмеспи сөздүчү, жаман жайыттын бир күндө бүтүрөт дегендейчи. Ошондойдон биз алыс болушубуз керек. Өзүбүздүн суубузду, өзүбүздүн жайытыбызды биз ирээктүү колдонсок, анда биз келечегибизге көп кылымга алдыга чаптырышыбыз керек да, жашообузду, өзүбүздүн ирээтибизди. Эми ушу калаадагы түзүлгөн үнөмдөө режими канча убакытка чейин созулат? Эми бул жай айында гана ушул ысык аптада болобу, күзгө барып абал турукташабы же бир айда турукташабы, канча убакытта турукташат абал? Негизги мен айтып кеткендей, бизде кыска мөөнөттүү жана орто мөөнөттүү иш чаралар бар жана узак мөөнөттүү деп. Бул маселени биз бир айда калыбына келтиребиз деген иш аракеттер жүргүзүп атабыз. Биринчиден мына эртең кечкисин биз ошого пландап атабыз. Биринчи суу түтүгүн таштайбыз, ишке киргизебиз. Бул ошо Айыл Чыйба көчөсүндөгү 1 км 300 метр болгон азыркы күнү ортол жерде көп биздин техникабыз иштеп атат. Ал болсо ошол эле арча бешиктеги суунун түтүгүн бир давлениясын бири иретке келтиргенге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Анткени арча бешикте көбүнчө ашар метод түрү менен түтүктөр салынып калган. Анын түтүктөрү кандай салынган, кандай сапатта салынган, кандай иретте салынган, ал чын айтсам көп суроолорду жаратып келет бүгүнкү күнү. Анткени ортол кезде жарандар өздөрү салып ашар түрүндө ар кандай азыркы талаптарга жооп бербеген иш аракеттер менен эле салынып калган. Ошолдо бир өзүнчө көйгөйдү жаратып келет. Анткени бир эле жүздүк түтүктө 400 үй отуруптур. 400 үйдүн ошол давление түшүп кетсе эле билинип калат. Ошондой эле суунун башында суу болсо, суунун аягында үйлөр уже суу көрбөй калган да. Анткени суунун баары жеткиче эле түгөнүп калып аткан. Ошондой маселелер, көйгөйлөр көп. Жана ар кандай кирген үчүн кээ бир үйлөрдө суу чыкпай калат, кошунасында бар, бирок жанында үйдө эле жок болуп калган маселелер көп. Анткени ошол түтүктөрүндө иретсиз салынып калгандан жаралып атат, ал боюнча суу
водоканал иш чарбачылыгы иштеп атат. Жана бул маселе жаратылыш курулуштарынан да келип чыгып атат. Былтыр суу проблемасы азыраак болгон, бирок бар болгон, бирок азыраак. Себеп дегенде жаан чачын доо болгон былтыркы жыл билесиздер. Быйыл ага караганда кургак жана кечкисин суу күн суугураак болуп аткан, өзүңүз деле көрүп аткандырсыз. Мөңгүлөр эрибей жатат. Мөңгүлөрдүн эрүүсү азыраак болуп, төмөнүрөөк болуп. Анан кийин ушул Аларча менен Аламидин суулары азыраак агуусу азыраак болгон. Ортодон көбү айыл чарбага бурулуп, биздин шаарга да бир аз деле бөлүгү келип, маселе жаралып аткан. Бүгүнкү күндө кичине көбөйүп, суулардын көлөмү көбөйүп, жана биздин орто алыш суу водозаборуна суулардын бассейндерге толтуруп, ошол толтурган бассейндин суусу дагы жерге сиңип, жер алдындагы жанакы суу деңгээли деп коебуз, суу деңгээли ылдый түшпөй кичине калыптанып калды. Бир маселе ошол эле биздин скважиналар, насостор тереңдеткенге туура келген. Себеп дегенде суу жер алдындагы суунун деңгээли 20 метр ылдый түшүп кеткен. 20 метр ылдый түшүп кеткен себебинен ошол эле насостордун кубаттуулугу начарлап, сууну мисалы буга чейин 70-100 литр суу берип аткан скважинабыз 60-50 литрге чейин түшүп кеткен кубаттуулугучу. Ошол да бир себеп болуп бизге жалпы көлөмү 8,5 кубка азайган. Ошонун көлөмү азыр 8,800'кө көтөрүлдү. Анткени Аларча менен Аламидин суулары кичине келип, ошол эле бассейндерди толтура баштаган. Ал суу деңгээлин кичине бир кыйла стабилдештирүүгө мүмкүнчүлүк берди. Эгер азыр бир жума, эки жуманын ичинде 2 метрге гана көйдө көтөрүлүп берсе суу деңгээли жер алдындагы, ошол эле Аларча суусу көбүрөөк агып турса өзүнүн нугунда эле, анда 2 метр көтөрүлгөн сайын биздин насостордун кубаттуулугу 9,5 миңге көтөрүлөт. Андай эле ошол менен 700-800 куб суунун көлөмү көбөйөт. Көбөйгөн сайын ошол эле түтүктөргө суу көбүрөөк келет жана жыл Тартыштык массивдерге азаят. сууга тартыштык азаят. Ошол менен биргеликте мына бир айдын ичинде биз орто алыш суу водозаборуна ошол жактын басымдуулугун азайтыш үчүн биз бир бөлүк абоненттерди юго-западный деп коебуз, ошол суу түтүгүнө көчүрөлү деп атабыз. Ал боюнча мына бир айдын ичинде дагы АДШ көчөсү боюнча суу түтүгү салынат. Ал салынып бүтсө бир бөлүк абоненттерди биз ошол башка водозаборго көчүрүп, орто алыштагы суу тартыштыгында мындай абоненттердин көлөмүн азайтып, бир бөлүгүн 300 куб сууну бошотууга мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Анда суу көлөмүн ошол 300 куб суу кайра эле жетишпеген жактарга биз кое беребиз. Ошо менен биргеликте экинчи деңгээлдеги суу тосмолорун узат жасайбыз. Жакынкы арада ошол бир айдын ичинде ошону да жасасак дагы 300 куб суу биз орто алыш суу водозаборунан башка жака көчүрөбүз. Ошентип 600 куб сууну бир анан биз үнөмдөсөк, орто алыштын басымдуулугун азайтып, ошонун бардыгын ошо жетишпеген жактарга кое бере баштайбыз. Ошо менен биргеликте суунун насос станциялардагы кубаттуулугун күчөтсө жана ысык суу ТЭЦ жактан берилсе, ошонун бардыгы азыркы ситуацияны стабилдештирүүгө алып келет. Анан Бүгүн биз ошол эле социалдык түйүндөрдө Жыргалбек мырза мындай маалыматтар тарап атат да, ошо арча бешикке водовоздор жүрөт, бирок сууну сатып атышат деп атат да. Бул Бишкек суу каналынын водовоздору сууну сатып атат дейт. Бул канчалык деңгээлде чындык адал дейт? эми биринчиден ал мүмкүн эмес. Бул суу сатууга болбойт деп, бул суунун деген ар бир жаранга эч кандай каражатсыз жеткирбеш керек. Андай маселе эгер тастыкталса, анда ошол водовоздун жетекчилиги жана ошого тиешелүү жоопкерчи адистер өзүнүн жоопкерчилигин тартат.
мыйзам чегинде жана административдик чекте өз жазасын көрүшөт. Андай мүмкүн эмес, болбойт да, болбош керек. Анан жанагы водозаборлорду, суу алгычтарды айтып кетпеңиз бе? Жаңы ушу водозаборлор курулуу күтүлүүдө да. Кайсы водозаборлор курулат жана кайсы каражатка? Азыркы күнү негизги бизде орто мөөнөттүү кыска мөөнөттүү дагы бир иш чараны айтып кетейин. Ошол эле арча бешик. Бул маселе эмнеден көбүнчө жаралып атат? Бул биздин жер үйлөрдүн өзгөчө жер үйлөрдүн суунун мындай айтып кетсек ысырапчылык менен колдонуп атканын негизинде да келип чыгып атат. Себеп дегенде эгер норма бизде бир кишиге 170 литр болсо, ал норма 500 литрден да ашып кетти. Бүгүнкү күнү бир киши күнүнө ошол эле арча бешик конушунда мисалы алып кетсек бир эле арча бешик эмес бүт эле конуштарда ичүүчү сууну огороддорун жана өзүнүн бакчаларын суугарууга колдонуп жатат. Бир күндө бир эле үй тонналап сууну ысырапчылык менен колдонуп салган үчүн башка жерлерге суу азайып кетип атат да. Ошол эле норма менен биз колдонсок анда мынчалык суунун да скважиналарында иштетүүсү кереги жок эле. Мисалы айтып кетсек кышкысын 25% скважиналар бизде иштебейт. Себеп дегенде кышында суу берүүсү баарына жетиштүү болот. Жайында эле биз ушул маселеге чалдыгып калабыз. Себеп дегенде шлангтар менен көчөлөрүн огороддорун суугара баштайт. Ошондо суунун көлөмү кескин түрдө чыгашасы жогорулап кетет жана ушулку дефицитти биз жыл сайын көрөбүз да. Биз ошон үчүн алдын алуу үчүн ар бир үйгө ушу арча бешикте баштайлы деп атабыз. Водомерлер счетчиктерди коебуз. Ар бир үйгө ошо счетчик менен ар бир үй сууга төлөп калышат жана счетчик менен өзүнүн чыгашасын көргөндөн кийин сууну да экономдоп көп сарптабай калат деген үмүттөбүз да. Жана кийинчерээк биз суунун да тарифин дифференциациялоо түрүндө киргизели деген максат коюп атабыз. Себеп дегенде эгер сууну өз нормативинде колдонсо анда маселе жаралбайт. Эгер өзүнүн нормативинен жогорулап кетип сууну көбүрөөк колдонсо анда ага тарифтин жогорулатуу системасы коюлат. Ушул сууну кайра иштетүү системасы каралганбы? Мисалы үчүн башка чет мамлекеттерде кайра иштетилген сууну деле колдонушат эмеспи? Мисалы үчүн ошол эле шаардыктардын унитазына келип жаткан суу э. Биз таза сууну эле кое берип дагы эле ысырап кылып жатабыз да. Ошол система каралып келечекте бизге киргизилүү күтүлүүдөбү? Бул сиз айтып аткан бул узак мөөнөттүү максаттарыбыз. Ага чейин биз биринчиден мына кысы орто мөөнөттүү иш пландарды айтып кетсем бизге бул баш кара суу скважинабыз бар, ошонун жанынан 4 гектар жерди алалы деген иш аракеттери ошону беребиз деп атат. Мына өкмөттүн деңгээлинде бул маселе каралган. Ошол жерден эгер биз 4 скважина куруп ишке киргизип алсак анда биз бахадан баштап ошол тараптан күн батышты көздөй ошол конушту ошол скважинага бөлүп орто алыштын басымдуулугун азайтмак эле. Анда биз стабилдүү жыл сайын анда бул бүгүнкү проблема ошондо жокко чыгат. Аны биз бир жылдын ичинде пландап атабыз, ишке киргизебиз. Эмки жылы буюрса баардыгы ойдогудай болсо анда бүгүнкү кубулуш, бүгүнкү болгон акыбал жокко чыгат да. Алдыңкы бир 2-3-5 жылга чейин биз бул маселени жеңип алабыз. Бирок ал айтып кеткендей көп алыска эмес да. Андан кийин дагы 2 жерди алалы деп атабыз. Бул сельский деген жерди, анан кийин контрезервуар деген дагы жер бар. Ошол жерден 3 гектар 4 гектар кылып алсак айка да жаңы водозаборлорду курсак анан кийин ошонун негизинде биз шаардын чыгашасын бир кыйла стабилдештирип алабыз. Бирок бир гана жаңы скважиналарды куруп бул маселени жеңбешибиз керек. Биз эң биринчи ысырапчылыкты азайтышыбыз керек. Шаардын бүткүл тармактарында ар бир абонент бизде сууну счетчик менен саналып счетчик менен колдонсо
Ошону ар бири өзүнүн тыйынында санайт, өзүнүн үнөмдөөсүндө санайт. Ошентип үнөмдүүрөөк иши чуктуну колдонсо, анда биринчиден бул маселени биз көп жылга алдыга жылдырып алабыз. Анан сиз айтып кеткен иш чара боюнча бул сарқынды сууларды кайра иштетип ишке киргизүү боюнча айтып атасыз. Буга да биз келечекте алдын ала бир буга да жетебиз. Мен ага мындай эле айтып койсом болот, аны да биз ошого да жетебиз. Анткени суу байлыгы да өзүнүн запасы бар, өзүнүн көлөмү бар. Мисалы айтып кетсек, Эмираттарда, чет өлкөлөрдө, ошо Саудовский Аравияда, Эмираттарда бул система иштейт, кайра иштетүү системасы. Бул да анда биздин суунун баасы кескин түрдө көбөйөт. Анткени аны кайра иштетүүсүндө анын чыгашасы бир топ азыркы чыгашага караганда бир топ 2-3 эселеп кымбат болот. 2-3 эселеп кымбат болот. Жана өзүңүз билесиз, Советтер Союзунда калыптанган системаны биз кайра карап чыгышыбыз керек. Ан үчүн биз ошол сарқынды сууну тетиги биздин коллектордон кеткен сууну пригородный жактан кайра бүт түтүктөрдү калыптандырып кайра салып чыгышыбыз керек. Ан үчүн шаар боюнча ал каражат, бир топ каражатты талап кылат. Жана ошол тазалоочу системаласын заманбап системаларды киргизип туруп эмеде орусча айтканда многоступенчатая очистка деп коет аны. Ошонун баарын ишке киргизип туруп анан жасашыбыз керек. Ага дагы биринчиден убакыт дагы системалык түрдө ишке долбоорду, инфраструктуралык долбоорду ишке ашырууга каражат дагы абдан чоң керек. Аны чын айтсам шаарды кайра кургандай эле болобуз да. Бирок келечекте азыркы климаттык кубулуштардын агымы боюнча биз карасак, биз келечекте аны да карашабыз. Рахмат Жыргалбек мырза. Жалпылай кеткенде, эми жыйынтыктап келгенде, бишкектиктерди тынчтандырып койсок болот экен да, ушу бир айдын аралыгында абал турукташат, Бишкек суусуз калбайт. Эми тургундар да өзүңөр баягы сууну үнөмдөп, Бишкек мэриясына, Бишкек суу каналга жардам бергиле деп үндөп кетели. Сиздин берген маегиңизге чоң рахмат. Ушул көрөрмандардын жана угармандардын кубулуна толгон суроо жооптор болду деп үмүттөнөбүз. Ал эми биз Арча Медиа кайрадан эфирге күндүн актуалдуу темалары менен чыга бермекпиз. Сиздин ишиңизге ийгилик. Эми ушул шаар тургундарынын баягы орусча айткан сознательность деп коет го, ошого үмүттөнүп туралы, анан сабырдуулугуна. Саламатта Рахмат. калыңыздар. Анда эфирден Саламат. дагы көрүшкөнчө. Рахмат.